Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге Соната DN8 автоунаасын тартып көргөзөбүз жана ушул автоунаа сатылат. Эгер кызыккандар болсо, кайрылсаңыздар болот. Бул машинабыз такси кызматында болгон эмес, бирок охранада болгон. Мисалы, бир зданияларда охрана ушул машинада барып текшерип, ошентет. Бул мындай машиналарды көргөнсүздөр, жарымы көк, жарымы ушундай серебристый же ак болот. Бул машинабыздын арт жагы ушундай көк болчу. Азыр Кореяда эле даяр кылып, краскалап салган. Ошондо мындайча айтканда, 100% машина краска, бүт баардыгы, бамперлерине чейин. Караңыздар, могул жери бир аз көгөрүп турат. Сыртынан эле ушинтип краскалап койгон. Азыр жуулганга чейин эле мен тартып койгон атам. Азыр алып барып жуулуп, сураган клиенттерге жиберем дейт. Ал клиенттер алып коюшу мүмкүн. Ошол себептен мен жуулганга чейин тартып туруп, Ютубка чыгарам. Ал киши жууганга чейин эгер жетишсек, алсак болот. Краскасы жакшы эле краска болуптур, бирок заводдогудай эмес да. Эми ошо могул жери бир аз бошоп калыптыр, анан могул бошоп калыптыр. Караңыздар, ичинде бир аз көктөрү бар. Ошол так, машинабызда алмашкан деталдары ушул эки алдыңкы крылалар алмашкан, бирок могул буралып калган. Ошол шпаклевка жок көрсөттү, эми текшерип көрдүк, болушунча. Үстүндө дагы бул жагы краска, бүт баардыгы 100%. Дөңгөлөктөрү жакшы абалда, дискалары ушундай. Так, бесключевой доступ бар, повторитель повороттору бар. Достор, бисмилля деп ачканда, машинабыз 2020-жылкы, 7-ай, 281 000 оригинал пробегти. Ручник бар бул жакта, полоса кармайт ушундай. Достор, антизанос, круиз контроль, мультимедианы башкаруу, моундайлары бар. Достор, авто холд, эко режим ушундай кнопка менен, эки ключтө, подогрев бар, кондер, печке, бүт баардыгы бар. Арт жагын ачалы. Мынакей, достор, срочно Кыргызстанга алып барып, бир химчистка менен полировка керек болот. Ичтери ушундай, жууп тазалап койсоңуздар, сонун эле машина болуп калат. Мынакей, могул жерлери бир аз ушундай жерлери бар. Так, акчасыны азыр сажаң айткан ценаны долларга эсептеп көрөбүз, канча болот. 8 800 000 деп айтты. Азыр долларга эсептеп көрөбүз, канча болот экен. 6700 доллар болот экен, плюс биздин кызмат акы 300 доллар. Достор, ошондо 7000 доллар болот экен машинабыз. 7000 доллар, эки объем газ Соната Нью Райстын акчасы да. Мындайча айтканда, 281 000 пробег, жылы жаңы. Ошол так, ушундай кнопка менен. Достор, монитор жок, монитор коесуздар. Могу подогрев бирок иштебей калыптыр. Достор, могу иштеп турат үч режимде. Жана жанып аткан болчу, азыр жанбай калды да. Ушундай эки ключтө, мынакей, ушундай болгон Нью автоунаабыз. Достор, Нью Райс дейм да, DN8 автоунаабыз. Эгер кызыккандар болсо, байланышка чыксаңыздар болот. Астында кичине сынган жери бар, аны мореки скотчтап, клейлеп коюп койсоңуздар, сонун болуп калат. Могул жеринде коюп коесуздар, жакшы болуп калат. Мынакей, бүт баардыгы бүтүн, сынып, сварка болуп жасалган жерлери жок, баары жакшы эле абалда. Мынакей, эки объем газ Соната DN8 автоунаасы. Так, бул жагын көрсөттүк сиздерге, арт жагын бир сыйра көрсөтөлү. Газ, заводской герметиктери өз ордунда турат, болттар буралган эмес. Жердегини алып койсоңуздар болот. Үстүндө ушундай жери калган, муну дагы алып койсоңуздар болот баргандан кийин. Ушул, бисмилля деп кеттик. Машинаны срочно жууш керек. Жуулгандан кийин бат эле сатылып кетет. Баса задний вид камера бул жерде бар, муну алып койсоңуздар да болот. Бул жака монитор койгондон кийин, достор, бул анча таптаза кылып көрсөтпөйт, бир аз ыңгайсыз да. Бул жака эле бир монитор койсоңуздар, эгер кааласаңыздар, бул жактан да акчасыны туура келсе коюп беребиз, ошону менен алсаңыздар болот. Так, кеттик анда эмесе. Бул жерден биз буруп алалы. Так, ходовойлору жакшы. Владивостоктон айдап кетсеңиздер да болот. Ушул, достор, баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик, мекендештер.